Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү. Эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейил Ашоркызы тааныштырам. Тажикстандын соңку куралдуу агрессиясынан улам Капчыгай айылындагы калыбына келтирүү жумуштарынын алкагында 76 үй курулууда. Буга чейин 20 үй бүткөрүлүп, ээлерине тапшырылган. Айыл башчы Эркин Жолчиевдин маалыматында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров иш сапары менен айылга келгенде Доор курулуш компаниясынын жетекчилиги калган үйлөр 15 мартта бүткөрүлөрүн билдирген. Бирок айылдагы чек арага чектеш жайгашкан 5 үйдүн курулуш иштери 3 айдан бери токтоп турат деп айыл тургундары Салам медиага билдирди. Азыр мен билгенден 5 үйдө ошол соседтерибиз менен 5 үйдүн курулушу токтогон. 3 ай болуп атат. Кече Жапаров келсе айтсам, орозонун башыга чейин бүтүрөт дейт. Орозонун башы келди, до сих пор уштап жок ал жакта. Жергиликтүү тургундардын билдирүүсүн Аксай айылынын башчысы Эркин Жолчиев да тастыктады. Ал курулуш иштери сууз жүрүп жаткандыктан 15 мартка үйлөр бүткөрүлбөй турганын айтты. Капчыгай айылындагы чек арада турган 5 үй курулушу сууз жүрүп атканына байланыштуу бир канча күндөр токтоп да калды, бирок азыркы күндө жүрүп жатат курулушу. Өкмөт башчы келгенде сурок койгон 15 мартка. Эми бул 15 мартка бүтпөй, ушу март ичи, апрелдин башында бүтсө бүтөт деген ойдобуз эми. Баткендеги 400 үй бүлөгө грант берилет. Баткен шаары жана районунда 400 үй бүлөгө социалдык контракт берилет. Бул тууралуу 14 мартта Баткен шаарында өткөн социалдык контракт долбоору боюнча жыйында айтылды. Белгилей кетсек, Баткен шаарында өткөн жылы жалпы 11 жаран долбоор жазып, социалдык келишим боюнча 100 000 сом кайтарымсыз грант алышкан. Каражаттар бизнес пландарда белгиленген өз бизнесин уюштуруу үчүн зарыл болгон жабдууларды, товарларды жана кызматтарды сатып алууга жумшалган. Долбоордун катышуучулары кайтарымсыз грант алып, тигүүчүлүк боюнча 3 үй бүлө ишмердүүлүгүн жакшырткан. Ал эми 3 үй бүлө тест атым ачып, үй бүлөсүнө кошумча киреше алып келүүдө. Ошондой эле асыл тукум койлорду, уйларды багуу боюнча долбоорлорун сунуштап, 3 үй бүлө эт багытында мал багууда. Дагы 2 үй бүлө сүт багытындагы асыл тукум бодо малдарды сатып алып, кошумча киреше табышууда. Баткенге 14 өртө өчүрүүчү, 1 куткаруу унаасы келди. Бүгүн 14 мартта Баткен шаарында 14 өртө өчүрүүчү жана 1 куткаруу унаасы тапшырылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнөн кабарлашты. Маалыматка ылайык аталган техникаларды тапшыруу аземге президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев катышып, жаңы унаалар атайын машыгууларда гана кызмат көрсөтүшүнө жана Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлеринин мыкты кызмат өтөөсүнө тилектештигин билдирди. Облус аймагында өрт кырсыгын алдын алуу максатында алып келинген техникалар алдыдагы күндөрү облус элине кызмат көрсөтө баштайт деп белгиленет маалыматта. Эске салсак, Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен облусу боюнча башкармалыгына өткөн жылы да 4 өрт өчүрүүчү автоунаа жана жүргүнчүлөр үчүн 6 автобус алынып келинген. Чек арадагы 600 тургунга жеринде сондун кызматтары көрсөтүлдү. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо өтүүчү Баткен районунун Самаркандек, Актатыр жана Аксай айыл аймактарынын дээрлик 600 тургуну 2 мобилдик топтун жардамы менен калкты тейлөө борборунун кызмат көрсөтүүлөрүнөн пайдаланды. Бул багытта шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы менен санариптик өнүктүрүү министрлиги тарабынан мобилдик топтор түзүлгөн. Натыйжада жарандар биометрикалык каттоодон өтүүдө, паспорт алмаштырууга документтерди берүүдө, туруктуу жашаган жери боюнча каттоодо, булуттук электрондук кол тамга алууда кыйынчылыктары четтетилди. Мобилдик топтор 4-10 март күндөрү аталган айыл аймактарда болушту. Мобилдик топтордун жардамы менен 2 адам биометрикалык каттоодон өттү. 45 паспорт алмаштырууга документтерди тапшырды. 91 жашаган жери боюнча катталды. 2 пин алды. Республиканын 577 жараны булуттук электрондук кол тамга алды.
Калкты тейлөө борбору бардыгы болуп 720 кызмат көрсөттү. Жергиликтүү тургундарга алдыдагы шайлоо жөнүндө айрыкча электрондук түрдө добуш берүү боюнча маалымат, кеңеш берилди. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.